Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул сүт багытындагы эчки сатууга чыкты, достор. Бооз экен, 1-2 айда тууп калат дейт. Сүт багытындагы эчкилерден издеген бир туугандар көп эле негизи. Карап көрүңүздөр, баасын туура келсе, баасын айтат, баардык маалыматын берет. Чалып байланышып алсаңыздар болот. Болгону бир баш. Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде. Доставкаларын жети областка чейин уюштуруп берет экен, туугандар. Анда эмесе көңүл буруңуздар, ээси маалыматты берет. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Бүгүн 25-октябрь 2025-жыл. Салам, жамаат! Ушул эчки сатылат, заненецкий эчки, төртүнчү туут. Эчкинин сулуусу, сүттүн булагы деген эчкибиз. Мына, таамай, желиндери таамай, кудай буюрса, машалла. Мына, бооз эчки бул. Кудай буюрса, мына, дающий эчки мына. Кудай буюрса, декабрдын этеги туйт. Иншалла, декабрга деле, кудай буюрса, 2 ай эле калды. Мына. Мына желиндери. Мына. Үстү жок, только желин мына. Аркадан деле, алдын деле сай бересиң. Жөнү баасы 25 000. Азыр Бишкекте деле, Кыргызстан боюнча деле сүт эчки азайып кетти. Жаш балдарга, чоң кишилерге, мынакей. Баасы 25 000 сом. Доставкасы ичинде, кудай буюрса, жети областта тең доставкасы бар. Төртүнчү туут эчкибиз. Мына желиндери. Бул биринчи желин мына. Мына экинчи желин. Желиндери дагы чоң-чоң. Иншалла, көз тийбесин. Кудай буюрса, эгиз туйт окшойт. Мына курсактары деле чоң. Мына курсактары. Таза заненский. Сүтүндө ана жыты жок. Таза.